Саламатсыздар бы, урматтуу угармандар. Агайдын өзүн-өзү тарбиялоо асыл инсандык сапат китебинен номер 33-чү сабак, 2-чи толуу мезгили. 36-60 жашка чейинки инсандардын өзүн-өзү тарбиялоосу жөнүндө кеп кылабыз. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. 2-чи толуу мезгили. Бул куракта өздөрлүү эмгеги менен элдин кадырлоосуна жетип таанылуучу мезгил. 50-60 жашта үй-бүлө, жеке турмушта балдарды чоңойтуп, жогорку окуу жайларда окутуп, уул үйлөп, кыз чыгарып, куда түшүп, кайната кайнене болуп, неберелерди эркелетип тарбиялап турган мезгил. Туугандар, дос аяштар менен жакшы мамиледе болуп, ынтымак, достук, туугандыктын даамын сезип, барып келишип, байланышып жашай турган жылдар. Уул кыздардын үй-бүлөсүнүн бутуна тургузуп, элдин катарына кошушат. Демек, урматтуу угармандар, бул жаш курагында жогоруда айтылган жооптуу жана сыймыктуу милдет парстарын аткаруучунда өзүн-өзү тарбиялап, башкарып өстүрүүсү зарыл. Мисалы, мыкты, кесипкөй, ишкер, коомдук ишмер болуу үчүн жакшы кайната, кайнене болуу үчүн да кудалар, туугандар, колу коңшу эл менен дагы жакшы мамиледе болуу үчүн, неберелердин жакшы тарбиялоо үчүн дагы ойлонуп, тажрыйба үйрөнүп, акылдуу китептерди окуп, өзүн-өзү тарбиялоосу кажет. Көңүл буруңуздар, урматтуу угармандар, бул мезгилде бирөөлөр сөз айтып тарбиялоосу дээрлик болбойт. Өзгөчө 50-60 жашка жакындап барганда ойлонуп, жакшылардын тажрыйбасын үйрөнүп, өзүн-өзү тарбиялап татыктуу инсан болуп, сыйлуу чоң ата, чоң эне болууга, пенсионер болууга, ошондой эле кеңпейил, токтоо болууга өзүн-өзү тарбиялоо зарыл. Кудай жеткирсе, бул чоң бакыт, жоопкерчилик. Өзүнүн идея, план, проекттерин ишке ашырып, ийгиликтүү иштеп, эмгегинен баар таап, рахатын сезе турган мезгил. Ошондой эле бизнес ишкерликте, өндүрүштө, чарба маданият, илим-билим, саясат чөйрөсүндө дагы жаңылыктарды ишке киргизип, иштей турган мезгил. Көңүл буруңуздар, урматтуу угармандар, бул мезгилде абдан жакшы, көп ийгиликтерди жаратуучу мезгил экен. Бул багытта дүйнөлүк кыргызстандык тажрыйбаны дагы үйрөнүп, башкаларга үйрөтө турган 100 миң деген адамдар менен байланышып, алар менен ымала түзүп, ийгилик жаратуучу доору болуп саналат. Өзгүлтүксүз окуп, тажрыйба үйрөнүп, ошол тажрыйбасын башкаларга үйрөтүүчү жылдар мына ушул мезгилдер болуп саналат экен. Элдик жыйындарда жааматтын, элдин көйгөйү маселелерин айтып турушат. Анда эмесе, урматтуу угармандар, ушуну менен бул чыгарылышыбызды дагы жыйынтыктайбыз. Бул мезгилде көбүнчөсү намаз окушуп, мечитке каттап, аксакалдар жааматы менен элдин той тамашаларына да катышып жүрүшөт. Ал эми үй-бүлө турмушунда чоң ата, чоң эне болуп, балдарды тарбиялап, акыл насаатын айтып, анча-мынча тиричилик иштерине да катышат. Ушуну менен сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Агайдын өзүн-өзү тарбиялоо асыл инсандык сапат китебинин 74-78 беттерден дагы өзүңүздөр окуп, кененирээк маалымат алсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.